Достор, ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Базар ааламы каналынын катталуучулары! Үчүнчү чыгарылыш. Сиздерге бул чыгарылышта уйларды тартып көргөзөм, достор. Уйларга чейин Ош, Жалал Абад, Баткенге кетчү машиналердин номерлерин көргөзүп кетем. Азыр бул жерден сурайын жигиттерден, водительдерден. Ассалому алейкум, кандайсыз? Жок, бул уйларды канчадан алып кетесиздер? Мисалы, Жалал Абадка канча, Ошо, Баткенге, до конца Лейлекке чейин канчадан кетет? Жалал Абадка? Бир уйга. Жалал Абадка бир уй, кашек уйлар болсо, 5000ден. 5000. Чоң уйларчы? Чоң уйлар 6-7 миңден. Мындай чоң уйлар 6000, 7000, э? 6000, 7000. А бир тайгачы, наркы тайга? Тайлар 6000ден, 5000ден. 6000, 5000. Так, тиги букалар да уйлардын баасы болсо керек. Уйлардын баасы. А койлорчу, кой, эчки? Кой, эчки 1000ден. Кой, эчки 1000ден дейт. Жакшы. Мынакей, достор, мына койлор жылуу келет экен. Бул жактагы койлор го дейм, а экинчи этаж. Чөп менен салынып берет. Чөп полный, все включено экен да, все включено дегендей. Жакшы, люкс. Кайсы номерди көргөзөйүн? Так, могуну көргөзөбүз. Могу номерге чалсаңыздар болот. Кызыл Кыяга чейин барасыздар же Лейлекке чейин, Раззаковго чейин барасыздарбы? Немеге чейин, Баткенге чейин. Баткенге чейин. Жакшы. А наркы Лейлекке чейин заказ берсе, кете бересиздер, акчасын төлөсө болду. Заказ берсе, Исфанага чейин барабыз. Исфана, азыркы аты Раззаковго чейин барабыз дейт. Мына ушул номерлерге чалсаңыздар болот. Мынакей, Ош, Өзгөн, Ноокат дейт. Бул экинчи. Дагы бир эки номер көргөзүп коеюн. Мына үчүнчү. Могу номерлерге чалсаңыздар болот. Баткен, Ош, Ноокат. Сиздер только лайкты басып колдойсуздар. Могул жерде алыныптыр булар. Бул жак жылкы базар. Эми биз уй базар жака барабыз. Саан уйлар, боз, музоолуу уйлар тартып көргөзөм. Мына баштайбыз. Видеодон алдын ала сурайын, ката кемчиликтер болсо, кечирим сурайбыз. Рекламалык кызматтын номери 777 84 96 48. Я, шефтар, бул кимдики баалар? Уй кимдики, уй? Булардын ээси жок. Мына жакшы уйлар турат. Боз окшойт. Мына швец. Мындай швецтер турат. Бул кимдики, байке? Сиздердики? Так, булардын да ээси жок. Сиздики кайсысы? Могу экөөбү? Булар экөө тең бооз окшойт, а? 8 ай. Жок, бул боз эмес. Бул бооз эмеспи? Мунун торпогу бар. Канча сүтү бар мунун? 20 литр. Бул ала тообу, швецпи? Порода. Ала тоо, э? Канчаны тууду бул? Төртүнчүсү. Төртүнчүсү, 20 литр сүтү бар дейт. Жакшы. Баасы канча мунун? 200 сурады азыр. 200 000. Базар канча берди баа? Азыр 176 берди. 176. Канчага токтойт магазинский баасы? Бере турган. 85. 185ке бересиз, а? Муну. Жакшы, бул боозчу? Ассалому алейкум. Кандайсыз? О, бооз чоң экен, гигант. 230. 230. Бул порода швейц, а? Жакшы. Бул местный швейцтерден же приезжийби? Местный. Местный. Бул канчага чейин сүт берген эми? Потолок. 30 литр деп алдык. 30 литр деп алдыңыз, а? Жакшы. Ден соолугу жакшы да булар, жебиш. Таза. Буга канча берди? Базарбы? Базар 210 берди. 210 миң. 220 көрөсүзбү? 220. 220 болот дейт. Жакшы, муну канчаны тууду дедиңиз? Төртүнчүсүн туйт. Туу ичиндеги төртүнчүсү, а? Төртүнчүсү, 8 ай боз. 8 ай боз. Жакшы, могулар канча дедиңиз, билбедим. Канча баа? 180 000 деп алдык. 180. Наркыларчы? Алар 230дан. 230дан наркылар дагы. Жакшы, сиз номер калтырбайсызбы? 777. 0777. 07. 07. 85 80. 85 80. Каякта турат булар? Сокулукта. Сокулукта. Жакшы, мына, достор. Калган сурап алган маалыматтарды чалып сурасаңыздар болот. Жакшы сатыңыз, байке. Так, могул кимдики экен? Мына алар ушул жакта. О, симментал кимдики? Ээси жок да, ассалому алейкум. Патрондарын тапсаң, жүрө. Могу жактан барам азыр тартып. Азыр. Канча экен могулар? Ассалому алейкум. Кандай? Жакшы. Булар бизде мына еще. Үчөөбүз кунажындар, э? Кунажындар, биринчи, экинчи туут. Биринчи, экинчи туут. Булар канчадан? Булар Баасынан сурайын сразу. 8 ай, 8,5 айлык кунандар. 8, 8,5 айлык. Шүйт кунажындар. Биринчи Биринчи туут. шүйт кунажындар, мына желиндеп койду. Жакшы, мына. Желиндер чөйлөп атат. Кенеси бар экен. Булар баасын айтың да. Баалары 160тан. 160. Базар канча берди баа? Базар берип атат ошонун төбөлөрүн. Жетпей атат, кичине. Жеткирбей атат. Жакшы. Булардын эми канча айлык болобуз эми булар? Булар 8 айдан ашты. Монусу. Булар 7,5, 8 ай. Булар 7,5, 8 ай. Могу үчөөбү же могул дагы кошулабы? Швейцар экен, жакшы. Каякта? Кайсылар? Могу сарыбы? Бул канча бул? Симментал. Бул да бооз окшойт, э? Сүттөн чыккан окшойт бул. Экинчи туут, азыр 8 ай, 8. 8 айдан өтүп калды дейт, мына экинчи туут. Мынакей, достор. Мына желиндери чоюлуп калыптыр. Бул ичиндеги экинчиси же экини тууганбы уже? Экини тууган, үчүнчүсү ичинде. Ичинде үчүнчүсү, э? Бул канча сүтү бар эми? Булар тууганда 30дан өйдө сүт берет. 30дан өйдө сүт берет. Мунун породасы кандай? Бул симментал. Симментал. Мясо молочный. Баасы канча мунун? Багытында да, эт багытында. Сүт багытында, эт багытында дейт. 210 деп атабыз. Бул 210. Буга базар баа канча берди? 800 төлөп берет. 200дүн тегереги берди. Жакшы. Бул мына токол жоон чоң уй экен, моундай болгон. Симментал. Так, бунусучу? Алатоо. Жок, швицпи? Алатоо швиц. Жакшы. Биринчи туутунда 27, 28 берген. 27, 28 бериптир мына. 8,5 айлык бооз. Ичиндеги экинчиси ошондо. Мүйүздөн карасаңыздар, кольцо бирөө чыгыптыр. Сүйлөшөбүз. Канча дейсиз? 220 деп атабыз. 220 000, сүттүү уй. Буга канча берди баа? 800 төлөп берет буга. Буга да 200. Так, булчу? Таргыл уй. Булар экөө. Бул дагы экөө. 9 ай, 9 ай. Бул дагы бооз экен, э? 8,5 ай. Бул канча айлык? А? Бул канча айлык бооз? Булар 8 ай. Бул да 8 ай. Бул канчаны тууду? Булар экинчи, үчүнчүсү тууттар. Үчүнчүсүнү тууйт. Бул дагы жакшы. Мына мунусу желиндеп койгон. Бул уже желин толо баштаптыр уже. Мына көчүктөр чоңоюп, куюлуп. Мына бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. Жети уйдун ээси. Номерди айтып кетиңиз анда. Үйдө дагы бар булар. Үйдө дагы барбы? Ооба. Жакшы. Номер айтып кетиңиз. 0708. 0708. 08. 08. 37 67. 37 67. Сокулукта турат, а булар, э? Сокулукта. Сокулуктун центриде. Жакшы, саттыңыз беке? Так, могу кара кунажы кимдики экен? Канча дейт? 120. 5 ай болот. 5 ай бооз. 120 000 сом. А могу симментал кимдики? Меники. Канча бул? 185 000. 185 000. Мен туура эле айттымбы симментал деп? Породасын? Симментал аралашты. Смесь бул, э? Бул канча айлык бооз эми? 8 ай. 8 айлык бооз. Мунун сүтү канча? Канчаны тууду бул? Так. Экини тууду, үчүнчүсү ичинде. Ичинде үчүнчүсү. Тууганда 20 литр. Сүтү 20 литр берет дейт мына. Жакшы, бирөө эле сиздики, а? Же дагы барбы? Номер калтырбайсызбы? Номер. 502. 0502. 118. 118. 318. 318. Достор, чаласыздар мына. Симментал смесь керек болсо. Жакшы, сатыңыз беке. Ассаламу алейкум. Так, мынакей. Дагы бир. Баняга барабыз, э, буюрса. Бул кимдики экен? Меники. Канча сурайсыз? 170 000. Бул чоң үй экен, а? Канчаны тууду бул эми? 5 тууган. Беши тууган. Канча сүтү бар? Жок, бооз, 1 айда. Эми тууганда канча берет дейт? Так, 30ду берет дейт. Жакшы, он тартайык, муну жакшы көргөзбөдү. Ассалому алейкум. Канча сурайсыз? 200 сурайм. 200 000. Бооз. Бооз, 8 ай. 8 айлык бооз. Канчаны тууду бул? 1 айда туйт, тууса төртүнчүсүн туйт. Тууса төртүнчүсүн тууйт дейт. Мына, 8 ай. Канча берди базар баа? Базар 185 берди. 185 000. Мунун породасы кандай? Породасы ала тоо. Ала тоо, өзүбүздүкүдөн, э? Өзү местный. Местный, жайытта жүргөн универсал болот да булар. Азыр айландырып тартам. Кенен. Мынакей, кенен болгон экен. Мында жакшы. Номер калтырбайсызбы? Айтыңыз. 505. 0505. 17. 17. 40 04. 40 04. Ала тоо керектер чаласыздар, достор. Бооз экен. Жакшы сатыңыз. Ассалому алейкум, аке. Алейкум салам. Канча сурайсыз буларга? Сразу баасынан эле сурап кете берейин. Сынанбы? Эй. 230дан да. 230 000. Мунун породасы кандай? Булар американкалар. Американка. Жакшы, бул бооз окшойт, а? Сүтү жок азыр. 7,5 ай болсун. Сүтү жок экен, а? 7,5 ай болсун. Экинчисинде 32 литр берген. Экинчисинде 32 литр берген, үчүнчүсүндө дагы кошот да бул. Ичинде үчүнчүсү ошондой. Жакшы, андай капкара, чымкара уйлар экен. А бунусучу? Бул дагы здоровый экен. 8 ай болсун. Бул 8 ай бул. 35 литр берген. 35 литр. Бул канчаны тууду ошондо? Бул ичинде төртүнчүсү бар. Ичинде төртүнчүсү. Бул да американка. Жакшы. Бул да американка экен, монда алган. Чоң капкара уй. Американкалардын негизи могу желиндери ак болот, а? Жакшы. Мына. Базар канча берди эми баа? 210 берген. 210. Канчага токтойт? Магазинский баасы. 220дан болсо берем. 220дан бересиз, а? Жакшы, бул экөө эле дагы барбы? Же могул Үйдө кимдики? дагы бар, үйдө. Үйдө дагы бар дейт, достор. Чаласыздар, номер калтырып кетпейсизби, аке? Калтырып кетем. Айтыңыз. Бул уйлар Ошто болот, Ошто. Булар оштолобу? Ошто. Кетеби? Кетет Ошко. А бияктагылар дагы кандай үйлөр бар, порода бар? Ошто неме бар, голштин бар, таза шведтер бар. Таза швиц, голштинкалар бар дейт. Оштобу алар дагы? Же биякта? Ошто. Ошто экен. Достор, Оштон көрсөңүздөр, Өзбекстандан көрсөңүздөр, чаласыздар. Номер айтып кетиңиз. 502. 0502. 60. 60. 20. 20. 76. 76. Бул айткан баасынан түшөсүзбү? Түшүрүп берем келсе. Келсе түшүрүп берем дейт, достор. Чаласыздар. Ону канча дейт могу? Муну 170ке Гигантты. бербей койдум. 170ке бер. Бул сиздики, кимдики бул? Бул баланын. Башка бирөөдүкү экен мына. Уже желин чөйө баштаптыр. Бул бооз экен. Мунун породасы кандай экен? Голштин да, голштин. Голштин да? Жакшы. Макул, жакшы сатыңыз, аке. Так, олар кимдики экен эми? Олар кимдики уйлар? Хозяины жокпу? Бул алабыйчы, алабый. Айширский. Сиздикиби? Канча сурайсыз? Болор жок. Олар жери 140 миң сом. Бул порода айшир, туура айттымбы? Бул негизи сүт багытында болот, а? Бул боозбу, кандай, саанбы? 1 ай болду уже качканына. Качканына 1 ай болду. Азыр саан. Канча сүтү бар? Данный момент. 12 литр. 18ге чейин чыгат. 18ге чейин чыгат дейт. Бул ошондо канчанчысыга бооз? Бешинчиси. Ичинде бешинчиси, а? Жакшы. Базар канча берди баа? 135. 135. Канчага токтойт магазинский баасы? 140ка. 140ка бересиз, а? Жакшы, бирөө эле? Же дагы барбы? Айшир, айшир керектер, достор, чаласыздар, номер калтырасызбы? Айтыңыз. 505. 0505 019 384. 384. Достор, чаласыздар, мына. Айшир керек. А олар канчадан деп атат могуларды? Билбедиңиз, а? Я, могу алабы кимдики? Булчу? Бул канча? 140 миң. Мунун породасы эмне? Местный, э? Ала тоо деп коелу. Эми канчаны тууду бул эми? Канчаны тууду? Ичинде үчүнчүсү боозбу? Же тууду үчтү? Үчүнчүсүгө бооз, а? Жакшы, канча сүтү бар эми? 13-15 берип атат дейт, жакшы. Пулучу? Пулу. Магазинский баасы канча? 137, 3000 дейт. Жакшы. Бул желиндери таза элеби? Жеп ичиши кандай? Жакшы. Жеп ичиши да жакшы дейт. Номер калтырасыңбы, калтырбайсыңбы? Калтыр. Клиенттер барбы? Жакшы. Жакшы сатыңыз. Базар аламы. А мобу сары уй кимдики? Канча сурайсыз? 200 000. Мунун породасы кандай? Норвежка. Норвежский дейт. Так, мунун сүттүү окшойт, а? Же боозбу? Туугандан 30 литр сүтүнө гарантия. 30 литр сүткө гарантия дейт, бооз. Канчаны тууду бул? Эми төрт болот туугандан. Тууса ичиндеги төртүнчүсү бул, а? Жакшы. Базар канча берди буга? Базар 170. 170 миң. Канчага бересиң? 190. 190го дейт. Жакшы. А бул кимдики? Бул да меники. Бул канчаны тууду? Бул үчүнчүсү эми тууйт. Мунун породасы кандай? Американка. Американка. Жакшы. Бул да бооз, а? Канча айлык? Бул 8 айдан өтүп калды. 8, 20 күнүн ичинде туйт дейт, мына. Чашкалар уже толо баштаптыр. Жөн кой, жөн кой. Жакшы. Бул да ден соолугу таза. Полный таза. Буга канча берди буга? Чопона 170тен берди. 170тен, а? Экөө эле сеники же башка бар дагы? Так, бул ала тоо окшойт. Же швицпи? Ала-Тоо швиц. Ала тоо менен швиц. Бул дагы бооз. Бул канчаны тууду? Бул да үчүнчүсү. Бул да үчүнчүсүн тууйт. Мунун канча сүтү бар эми? 28-30 литр гарантия. 28-30га гарантия. Бул дагы ушундай. 25 литр. Бул 25 литр. Жакшы. Номер калтырып кет анда. 704. 0704. 01. 01. 08 48. 08 48. Достор, чаласыздар. Мына үч уй. Кайсы? Жүр, өтөйүк андан ашаага. Аркы бетте үч үй бар дейт мына. Кайсы, мобу токолдорбу? Ошо токол менен. Так, мобу канча бул? Кандай порода бул? Местный. Бул да местный, э? Бул канча сурайсың буга? 155. Симментал, смесь экен, а бул, а? Симментал. 155. Бул дагы туйт дейт, бооз экен, мына желим чөбү баштаптыр. Бул токолчу. Американка. Бул канча бул? Бул да 155. Бул тууса канча сүт берет эми? 18-20га чейин. 18-20га чейин. Бул канча айлык болосу? 8 айдан өткөн. 8 айдан өткөн. Канчаны тууду дедиңби? Эми үчүнчүсү. Ичинде үчүнчүсү. Так, бул биринчи туут кунажын. Бирди тууй элек ошо ичинде биринчиси, а? Ичинде биринчиси. Ичинде биринчиси экен, жакшы. Бул канча сурайсың? 135. 135 миң. Мынакей. Бул швицпи, кандай бул? Ала тоо. Жөнөкөй эле. Мына жөнөкөй эле дейт. О, алты уйдун номерин айтып кеттик, достор. Чаласыздар. Ошол эле уйга. Бир экен хозяин. Жакшы сатыңыз. Так, мына бул жерде чоң үйлөр бар экен. Ол азыр туйт му? Бүгүн эле туйт. Канча бул? 155 деген. 155. Экинчи туут кунажы. Ичиндеги экинчиси. Канча сүт берди биринчиси? 16-17 литр. 16-17 литр берди. Жакшы. Базар канча берди баа бу? Базар өзүнө 145 берди. 145. Мунун породасы кандай? Симментал. Так, монусучу? Бул симментал экен бул дагы. Бул экөө кысыр. Кысырбы? 60 миңден сурап атам. 160 миң. Эткеби? Этке. Этке дейт. 160 миңден. Канча берди базар буга? Буга. Мага бербеди, мынага 147 миң берди. 147 наркыга буга бере элек. Жакшы, булчу? Бооз экен. Бул деле бооз. 130 миң деп атам биз. Бул 130 миң. Мына канча мына? 160тан деп атам экөөнү. Экөө 160. Экөө этке экен, экөө бооз. Ушуларга 10-15 күндөн туйт ушулар. Булар 10-15 күндө туйт дейт. Мына жакын эле. Ооба, булго бир неделянын ичинде туйт. Азыр буну сурап алган маалыматтарды сурап кетесиздер, номер айтып кетиңиз. 222. 0222. 888. 888. 320. 320. Достор, чаласыздар. Жакшы сатыңыз. Так, ушундай баалар, достор. Канчага кетти бул? Сатылдыбы? 123кө мобу токол. 123 миңге сатылыптыр. Жакшы. Видеону аяктайбыз, достор. Только лайкты басып колдойсуздар. Каналга катталганды унутпаңыздар. Бул сатылдыбы? Канчага кетти? 146га кетиптир ушул.